Сен дайыма акыйкаттын жолунда жүрө турган болсоң, анда бүт калайыктын махабаты сага келе берет дейт. Адам адамга жагынам эмес, урматтуу бир тууганым, Кудайга жагынам деген сөз менен, түшүнүк менен жашай турган болсо, иншалла, Кудай Таалам ал адамды баардык адамдардын жүрөгүнө, көкүрөгүнө махабатын берип коет. Адамдарга жагынам дегенде көп адам көптүр, алар баарына жагыныш кыйын. А бирок Кудайга жагынам деп, акыйкаттын жолунда, акыйкаттын изинде кете турган болсоңуз, иншалла, Кудай Тааламдын элдери, журтту баардыгы сизге өздөрүнүн махабатын берет деген сөз келип чыгат. Бул боюнча имам Ахмаддын окуясы көп айтылат. Имам Ахмад бин Хамбал өз убагында Курани Карим жөнүндө туура эмес акыйда таралып, Курани Карим махлук деген сөз айтылынган учурда, махлук эмес, ал Кудайдын сөзү деген акыйкат сөз үчүн көптөгөн сыноо кабылынган. Ошол сыноонун баардыгынан адам жеңип чыккан. Адамдардын баардыгы имам Ахмадты азыркыга чейин жакшы көрүп, имам ахли сунна вал жамаа деген ат менен эмне, баардык урмат сыйлап көрүшөт.